Марипа Тамираева Самаркандек айылындагы аялдардын баарлашуу борборунун уюштуруучусу. Соңку чек ара окуясынан кийин чүнчүп калган элеттик аялдар үчүн бул борбордун мааниси зор дейт. Бул жерде айылдагы аялдарга, кыз келиндерге социалдык психологиялык кеңеш берүү, сергек жашоо образын активдештирүү үчүн атайын адистер менен биргеликте маалымат жыйындары уюштурулуп, өзүн өзү өнүктүрүү, жумшак көндүмдөрүн жакшыртуу темаларындагы окуу семинарлары такай өткөрүлүп турат экен. Аялдардын активдүүлүгү мурдагыга караганда жакшы өсүүдө. Себеби баягы кооголаңдан кийин кыйла төмөндөп, эч ким менен эч ким иши жок, баягы топтолбой, өзү менен өзү болуп шаарга кетип калгандар болгон болсо, азыр учурда баардыгы үйлөрүнө кайтышып, ушундай жерлер керек болуп жатат баарлашууга. Ушул жерде өздөрүнүн ойлорун айтып, кандай гана маселелер болсун, чечип алууга аракет кылып, жакшы жер болуп уюшулду. Борборду ачууга баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмеси колдоо көрсөтүп, Баткен областынын чек ара аймактарындагы аялдардын лидерлигин бекемдөө долбоорунун алкагында 200 000 сомдук зарыл болгон жабдуулар менен камсыздап берген. Натыйжада элеттик аялдарга көйгөй жаратып келген ар кандай маселелер четинен чечилип жатыптыр. Ушул долбоордун негизинде биз проект жаздык дагы, проекттен стол, стулдарды, цветной принтер, ноутбук, проектор, экран, колонкаларды утуп алдык. Мына ушул бизге аялдардын баарлашуу жайы деп уюштуруп, бул жерде бизге эң чоң жардамы тийип жатат. Себеби биз бул убакка чейин биз техникалык каражаттардан аксап жүргөн болсок, азыркы учурда аялдар менен биргеликте иш жүргүзүүдө эң жакшы пайдасы тийип, биз семинарларды өткөрүп, ушундай жерде топтолуп өздөрүнүн көйгөйлүү маселелерин чечүүдө эң жакшы жардам берип жатат. Баарлашуу борбору бизге аябай эле пайдасы тийип атат. Көптөгөн келиндердин маселелерин ушул жерге алып келишип, ортого коюшуп, чечип, ошого жардам берип, көмөктөшүп жатабыз. Депутат болгучакта үйдө отурган балдарды тарбиялаган апа элем. Жумушума барып келчү элем. Азыр эми депутат болгондон бери аялдардын көптөгөн көйгөйлөрүн чечип, маселелерин чечип атабыз. Мисалга пособие боюнча, миграция боюнча көптөгөн балдар кетип, аялдар кетип атышат, балдар калышат. Анан ошондой эле жумуш менен камсыз кылуу, ошондой нерселерди чечкенге аракет кылып жардам берип жатам. Баарлашуу борбору ачылгандан бери айылдык кеңештин айым депутаттарынын ишинде да жеңилдик жаралды. Бул жолку чакырылышта 30% квота менен Самаркандек айылдык кеңешине 8 аял депутат шайланып, аймактагы үй бүлөлүк зордук зомбулук, социалдык маселелерди чечүү жанданган. Самаркандек айыл өкмөтүндө 8 аялдан турган депутатыбыз бар. Азыр эми 30% аялдар болгонуна байланыштуу азыр мындай кандай десем үй бүлөлүк маселелер боюнча, социалдык маселелер боюнча аялдардын салымы чоң болуп атат. Мурда эми ушундай бир аз аксап келген болсок, азыр жакшы болуп атат. Аялдар депутат болгону жакшы көрүнүш болуп, мындай тыгыз иштешип атат элдер менен. Бул жерде атайын адистердин келип, окуу семинарларын өткөргөнгө да шарт түзүлгөн. Назарат Кайыпова буга чейин Самаркандек айылына семинарга керек болгон бардык буюмдарын өзү менен кошо алып келчү. Учурда бардык шарттын түзүлгөнү элеттик аялдардын маалымдуулугун жогорулатууга, социалдык психологиялык кеңеш алуусуна жана өзүн өзү өнүктүрүүсүнө байланыштуу семинарларды өткөрүүгө эч кандай көйгөй жаралбайт. Мына айыл жергесине келгенде көбүнчө аялдар өздөрүн баягы оюн кеңири айта алышпайт, ар кандай чечим кабыл алуу иштерине катыша алышпайт. Көбүнчө аялдарда өзүнө болгон ишеним жок, мотивация жок. Анан ар кандай окутуулардан өтүп билим деңгээлин жогорулатайын десе, алар үчүн мындай шарттар жок болчу да. Азыркы учурда ушундай жакшы шарт түзүлүп калыптыр. Аялдар бул жерде эми болгон өзүнүн билим дарметин жогорулатса болот. Баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмеси өткөн жылдын октябрь айынан баштап АКШнын Кыргызстандагы элчилигинин алдындагы демократиялык комиссиянын колдоосу менен Баткен областынын чек ара аймактарындагы аялдардын лидерлигин бекемдөө долбоорун ийгиликтүү ишке ашырып жатат. Ага ылайык Баткен районунун Актатыр, Самаркандек, Карабак, Аксай айылдык кеңештеринен жаңыдан шайланган 25 аял депутаттары тандалып алынган.